Ramazan'ın bolluğu, bereketi devam ediyor. Kutlu Ramazan programındayız. Sizlerle beraberiz. Kırgızistan Türkiye Manas Üniversitesi'nde de Ramazan çok güzel yaşanıyor. Bugün yine Türkiye'nin kadim şehirlerinden Konya'ya uzanıyoruz. İnsanlık tarihinin bilinen en eski şehirlerinden burası, Çatalhöyük'te bulunuyordu biliyorsunuz. Akdeniz bölgesine de çok yakın, bu nedenle denize de çok yakın Konya, aynı zamanda İç Anadolu'nun en büyük, Türkiye'nin de en büyük şehri, İç Anadolu'nun çok güzel bir şehri, Mevlana şehri. Biz Konya'nın bugün fırın böreğini sizlere yapacağız. Fadim Şen hanımefendi ile beraber, hoş geldiniz. Hoş buldum, sağ olun, teşekkür ederim. Арыбаңыздар, урматтуу Манас телеканалынын көрөрмандары! Сиздер менен биргеликте Куттуу Рамазан берүүсү жана биз бүгүн сиздерге мындай кыскача эле маалымат менен айта кетейин. Сиздер Селчуклуу, Эртурул дегенди көргөнсүздөр, ошондо Коня деп шаарды уктуңуздар беле, селчукларды уктуңуздар беле? Так, ошонун Мевлананын мекени болгон Конияга барабыз жана ал жактагы тандыр бөрегин жасайт экенбиз бүгүн. Урматтуу биздин замандаштарыбыз, ага болсо бизге бүгүн айтып берүү үчүн жакшынакай биздин мейманыбыз бар. Кош келдиңиз, саламатсызбы? Кош болдум, сау Ал эми бүгүнкү ошол Коня шаарынын тарыхы, бул тамактын жасалышы, эмне себептен мунун аты тандыр деп аталат, силерде да барбы, булар сиздерди аябай кызыктырып жатса, бизге жакыныраак келиңиздер жана биз өзүбүздүн сапарыбызды алга уланталы. Буюруң, эжем. Fadim Hanım, siz uzun süredir buradasınız aslında. Bişkekli oldunuz, Kırgızistanlı oldunuz. Biraz anlatın bakalım Bişkek'le ilgili düşüncelerinizi, Kırgızistan'da bulunmak sizi nasıl etkiliyor? Nasıl yaşıyorsunuz burada? Bir gününüz nasıl geçiyor? Bizim bir günümüz çok yoğun geçiyor Bülent Bey, biliyorsunuz. Gerçekten her konuda bayağı bir failiz. Yardım konularında failiz. Ondan sonra kurslarımız var, kurslara katılıyoruz. Örgü kurslarımız var, dikiş kurslarımız var, onlara katılıyoruz. Bakın, şimdi yemek programlarımız var, onlara katılıyoruz. Onun dışında dağları geziyoruz. Oo, ne kadar güzel. Evet, çarşıları geziyoruz. Konya da aslında dağlık bir alanda. Daha doğrusu Alaaddin Tepesi'nin eteklerine kurulmuş bir şehir. Alaaddin Değil Tepesi mi? aslında bir şey, kavşak. Aslında o bir tepe değil, bir kavşak. Dünyanın en büyük kavşağı diye geçiyor. Normalde Konya ovalık. Ama çevre köylerinde dağlık olan yerlerimiz de var tabii ki ama Konya Bişkek'e merkez benzeşiyor, olarak değil mi? He, Konya merkez olarak da ova. Düz. Aynı zamanda İpek Yolu'nun üzerinde. Çok da verimli bu açıdan Çok da. Ne çok kadar Konya güzel. Ovası bayağı Ne bir kadar verimli güzel. bir Kırgızistan Türkiye Manas Üniversitesi'nde gerçekten herkes aile gibi yaşıyor. Çok Burada güzel, da söylediğiniz gibi bugün yine beraberiz. Ramazan'ın güzelliklerini beraber yaşıyoruz. Fırın böreği yapacaksınız. Ben çok merak ediyorum. Programın sonunu da sabırsızlıkla bekliyorum tatmak için. Teşekkür ederim, sağ olun. Başlayalım mı o zaman? Hangi malzemeler var? Nasıl yapılır fırın böreği? Эмне керек Daha бул önce жасаш үчүн? Bu tandır böreği olarak geçiyordu Konya'da. Ama daha sonra işte kentsel dönüşümler başladıktan sonra bağ evleri yıkıldı. Yerine büyük binalar dikildi. Öyle olunca tandır olayları da yavaş yavaş bitmeye başladı. Öyle olunca bayanlar dedikler biz bunu çok seviyoruz, bu tadı çok seviyoruz. En iyisi mi kendi fırınlarımızda, elektrikli fırınlarımızda yapalım. Tabii tandır böreğinin yerini tutmuyor. Tandırda yapılan yeri tutmuyor ama bu da çok lezzetli bir börek. İnşallah göreceğiz. Narın'da Şehrazat'ın tandırı var. Gider bir de orada yaparız. Olur Aa, mu? evet. Bir program çekiminde orada yaparız. Ben onu zaten çok düşünüyorum gerçekten. Burada lavaşka ekmeklerini yaptığınız Лепешка. İşte bilmiyorum tam olarak, dilimde dönmüyor Биз аны zaten. тандыр нан дейбиз. Ha, Tandır tandır nan. nan, evet. En güzeli. Türkçe'ye de uyuyor. Bizde de var o. Tandır nanlarını gördüğüm zaman, orada yapılan tandırı gördüğüm zaman içim gidiyor. Burada çok güzel tandır börekleri yapılır falan diye düşünüyorum ama Tamam, inşallah. ajandamıza bunu da yazdık. Tamam, Narın'a gidip Şehrazat'ın tandırında tandır Тандырыбызды böreği ала yapıyoruz. келиңиз. Tandırımız. İnşallah, inşallah. Önce başlayalım o zaman. Başlayalım Önce lütfen, tabii. hamurumuzu yoğurmak için şeyimizi alalım, kabımızı alalım. Керектүү нерселер: сүт. Bunun için malzemeler 1 su bardağı ılık sütümüz var. 1 su bardağı da ılık suyumuz var. Жылуу суу Ilık керек su экен. alabilir miyim? Hemen ılık suda getirsin arkadaşlarımız. Жана ошондой эле un керек экен. He, un Буна un gerekiyor. чешиди насыл olur бул бөлөк? Her türlü un gider. А, Hiç önemli değil. Жакшы экен. Yani, evet. Каалаган кайсы үйүңүздө un бар болсо, азыр келип алып, биздин мейманыбыз менен чогуу даярданга аракет кылыңыз. Сүт керек экен, жылуу суу керек жана ошондой эле un, жана бул ачытылат экен, урматтуу биздин көрөрмандарыбыз, ачытып жасалыла турган тамактардын катарына кирет экен. Азыртадан эле аябай кызыга баштадык, бул кандай сонун оокат болду экен деп. Ага чейин, сууга чейин тетигирээки эмне, агай? Bu Pekmez. Pekmez. Çok da faydalı. Gitmez, pekmez. Değil mi? Evet, Pekmez. evet. Pekmez bizde barбы benzeyen şey? Üzümden yapılıyor. Üzümün ezilmesinden sonra böyle iyice eziliyor, suyu çıkıyor. Ondan sonra beyaz toprak dediğimiz beyaz toprak üzerine yatırılıyor. Orada bütün mikropları, şeyler tabana çöküyor. Üstte kalan böyle berrak kısmı alınıp saatlerce kaynatılıyor. Böyle Biz kıvam kahvaltıda alana özellikle kadar. yiyoruz Ben pekmezi. bunu варенье, Tahinle кыямга karıştırıp. Окшоштуруп атсам, бул кыям эмес экен да, варенье, reçel değilmiş, ben anladım Yok, şimdi. değil. Değil pekmez. Çok sağlıklı Мен bir сиздерге şey. Туура эмес маалымат берип аткан окшойм. Жылуу суубуз да келип калды. Evet, alalım suyumuzu da. Рахмат. Aslında tandır böreklerinde süt konmuyor da fırın böreklerinde koyuyoruz birazcık daha yumuşak, daha lezzetli olsun diye. En azından tandırın birazcık o lezzetini sütle biraz Evet, alalım diye, değil mi? alalım Doğru. diye. Evet, şimdi bir tatlı kaşığı mayamız var. Onu koyuyoruz. Ачыткычты кошуп алат экенбиз. 2 tatlı kaşığı şekerimiz var. Mayayı beslesin diyerekten. Kaşığı. Tuzu sonra koyacağım. Tuzu sonra koyacağım. Ondan sonra da 600 gram da unumuz var. Ama o unu biraz ölçülü koymamız lazım. Ölçülü koymazsak şey yapabilir. Tutayım ben. Yok, dursun Tamam. hocam. Өзүңүздөр көргөндөй, буга бир стакан жылуу сүт, бир стакан жылуу суу, ачыткыч жана кичинекей 2 чай кашык шекер кошуп алат экенбиз дагы, анан азыр баардыгын ун менен аралаштырып жууруп Şimdi баштайбыз. Eldivenlerimizi de takalım. Бул кывамы насыл болмалуу, юмшак болмалуу? Yumuşak. Хамырды Ele yapışmayacak ama yumuşak bir hamur olacak. Бизде боорсоктун камыры сыяктуу дейбиз да, ошол сыяктуу болот окшойт, жумшак, жайыла билмес үчүн. Урматтуу биздин көрөрмандарыбыз, муну жумшак кылып жууруп алат экенбиз. Азыр болсо камыр жуургандын дагы мастер классын көрөбүз азыр. Şimdi unumuzun üzerine 1 tatlı kaşığı tuzumuzu da koyduk. Тузду кошуп алдык. Şimdi yavaş yavaş karıştıracağız. Сиз сологойсузбу? Evet. Hiç de güzel görünmüyor biliyorum şeyde ama Yo, yapacak Gayet bir şey Мен yok. Сологой кишилерге аябай кызыгам, анткени биз Hadi bana bu сол programlarla ben de hem karıştırma tekniklerini hem kesme tekniklerini öğrenmeye başladım. Hep makinelere yaptırıyordum yemeklerimi. Bundan sonra artık kendim de yapmaya başlayacağım. Biraz böyle döndüre döndüre hamurumuzu yoğuracağız. Hamurumuzu yoğuralım. Kısa süreli bir hamur olacak. Oo. Birden yoğrulur. Sıkıntı yok. Kıvamında almaya başladı hemen. Evet. Үйүңүздө кандай ун болсо, ошо менен жуура берсеңиздер болот экен, урматтуу биздин көрөрмандарыбыз. Буга биринчи сорт, экинчи сорт дебейт экенбиз. Эмне бар болсо, ошо менен так ушундай кылып жумшак камыр жууруп алат экенбиз. Колго жабышпагандай жумшак камыр. Азыр биз сиздер менен жууруп жатабыз. Бул Конья шаарына ошол жактан Kenarlarına келген. Yapışanları da temizlersek daha temiz bir hamur elde etmiş olacağız. Да, апам Tecrübeyle айтчу эле. gayet iyi yapıyorsunuz. Менин атам айтчу: "Бураларга калырса, сиздин берекеңиз ордо калыр", деп. Бул Öyle yüzden mi? Temizlemeye çalışıyorduk биз Olduğu küçükken. Bereketi kaba bırakmayalım. Деп камырды жакшынакай кылып жууруп алат экенбиз. Конья, өзүңүздөр билгендей, тарыхы байыркы болгон шаарлардын бири. Негизи эле Түркияда көптөгөн маданияттардын, тарыхтардын журулушкан жери. Ошол эки осмон тарыхынын башатына боло турган карай турган болсок, сельчуктуулар, андан соң ушу Конья экендигин эскертип айта кетели. Коньяда сиздер акыркы күндөрдө бул Мевляна менен жакшы тааныйт болушуңуздар керек деген ойдобуз. Evet, Mevlana'yı biz de burada sürekli her sene biliyorsunuz çeşitli programlarla anıyoruz. Onun öğretilerini burada Kırgızistan Türkiye Manas Üniversitesi'nde de yaşatıyoruz. Şeb-i Arus törenlerinde biz de çeşitli programlar yapıyoruz. İlahi konserleri yapıyoruz, değil mi Şerizat? Biz de Şerizat'la gittik. Gerçekten Konya çok zengin, çok güzel bir ilimiz bizim. Çok da beğenmiştik. Orada TRT ile çok güzel programlar yaptık beraber. Gerçekten Konya'yı görmenizi tavsiye ediyoruz. Süper bir şehir. Değil mi? Düzenli bir şehir. Konyanın bir meydanı vardı büyük. Aa, ismini unuttum ben şu an. Zafer Meydanımız var. Zafer Meydanı'ydı zannediyorum. Evet. Orada konserler de düzenleniyor. Evet, Fuar Meydanı da derler. Zafer Meydanı da derler. Tam Alaaddin Tepesi'nin karşısı. Yanında, evet. Yanında, evet. Yayınlarımızı orada yapmıştık biz Биз de. ошол жактан кыргыз күүлөрүн элдерге тарткылаганбыз. Bitti. Çok güzel, bakar Камырды mısınız? жуурдук жана бул камырыбызды азыр тыныктырып коебуз. Bezimiz var. Bezimizi de üstüne örttüğümüz zaman Канча мүнөт тыныктырып коебуз? 15-20 dakika. Hamurumuzu hazırladık. O mayası gelene kadar şimdi içimizi hazırlıyoruz. Önce patatesli içimizi, harcımızı hazırlayalım. Ben şeyden geçirmiyorum, rendeden geçirmiyorum. Böyle küçük küçük, ince ince doğruyorum. Сууга бышкан Yumuşak картошканы olmasın düşüncesiyle. Сууга бышкан картошканы тап ушундай кылып, салатка кошкудай кылып туурап алат Dört экенсиз. Tane orta boy patatesimizi haşladık. Böyle küçük küçük doğradık. Kabımıza koyduk. Daha sonra önceden benim hazırladığım sıvı yağda, zeytinyağında şey ettiğim, kızarttığım soğanımız var Soğan, burada. İki tane soğanımız var orta boy. Өзүңүздөр көргөндөй, кичинекей эки пиязды дагы майга кууруп алат экенсиз. Bunu da koyduk. Даярдап аласыз. Биздин пирожкиге окшоп кетет экен. Ооба. Ичи. Şimdi baharatlarını atıyoruz. А, Ne vereyim? Ben керектүүлөрүн. Sadece nane ile kırmızı pul biber istiyorum. Buyurun. Берейин, апа. Буга биз наны деген Evet, nane. Kurutulmuş, güneşte kurutulmuş. Hah, bir tatlı kaşığı da. Наненин кыргызчасын азыр акылыман чыгып кетти, азыр айтам сизге. Мята. Мята, рахмат, агай. Бизде башкача колдонот болуш керек кыргыздарда негизи. Buna Орус тилинде biraz мята. Tuzumuz gerekiyor ama buraya almamışız tuzu. Biraz tuz alabilir miyiz kızlar? Мындай болуп атканда биякты дагы жакшы кооздоп коелу. Yine göz kararı, değil mi? Evet, göz kararı, evet. Evet. Bizde bir masal vardı. Bir kız evlenmeye gitmiş, yemek yapamamış. Sonra da çok kurnaz kızmış. Demiş kocasına, anneme git, tuzun ölçüsünü unuttum ben. Ona gidin sor diye. Да, ушундай биздин кем деген жомогубуздан кичине айтып берип атам, урматтуу биздин Patatesli көрөрмандарыбыз. İçimiz hazırlandı. Şimdi gelelim meşhur küflü peynirimizin içini hazırlamaya. Hocam, Bu, elinizi alıp gösterseniz. Evet. Tüm hali. Bu da ufalanmış hali. Ufalanmış peynirimizi koyuyoruz tabağımıza. Бул сыр, урматтуу биздин көрөрмандарыбыз, Түркиянын ошол Коньяга өзгө бир болгон Şöyle жазалат экен. gösterelim. Так, ушундай кичине муну биз көгөртүп алган май деп айталычы, ошондой сыр экен атайын. Ушундай буларды бизде чаначка күткөндөй чаначта жасашкан көп убакытта. Kaç süresi, kaç oluyor bu peynir yapmak için? O da 6 ay falan sürüyor. Жарым жылдын ичинде жасалат экен бул сыр. Өтө баалуу жана кымбат баалуу азыктардын катарына кирет, витаминдүү жана анын жанына. Bu da Kırgızistan'ın beyaz peyniri. Geçen bir bayandan aldım. Gayet güzel bu da. Bunu koymamın sebebi de biraz bunun ağırlığı gitsin diye. Bize kalsa biz Konyalılar hiç koymayız. Ama sizler belki damak tadınız alışık olmadığı için biraz da ben beyaz peynir katıyorum. Жана ушул сырдыга дагы биздин эле кадимки эле ак пейнирибизди кошуп алышат экен, экөөнү аралаштырып. Жана бул Bu da kakırdağımız. Biz kakırdak diyoruz. Kakırdak. Kuyruk yağını böyle eritiyoruz, böyle kızartıyoruz ve üstte kalan süzdürdüğümüz Сызык kısım. Сызык, урматтуу биздин Сызык. көрөрмандарыбыз, бул биз муну сызык дейбиз, сызыкты баарыбыз жакшы билебиз, дагы ошондон кичине кошот экенбиз. Bu da. Biz daha fazla koyarız ama işte dediğim gibi belki damak tadınız alışık Küçükken de olmadığı için biz yapardı bize biraz az anneannem. Koyuyorum bunu da. Anneannem Burada bizden buna bundan da alışık yapardı. olmayan yok Fatima Hanım. Değil mi? Şehrazat da Aslında yer, ben de yerim. Eminim Өзүңүздөр көргөндөй, biz сызыкты да dinleyicilerimiz de yer. аралаштырып алдык. Biz bu iç harcına şey koymuyoruz. Böyle Baharat. önceden kızartılmış soğan koymuyoruz. Böyle çiğ soğan koyuyoruz. А, азыр даярдап алышыбыз керек экен мунун ичине. Бул сырларга кошулат окшойт. Сологой кишилердин оокат кылганда аябай жакшы, мындай агай көрүп турчу эле, бүгүн мен кандай туура алып жаткандыгын мен жакшы көрүп алат окшойм. Solak solak güzel. Pek yakışmıyor şeyde ama yapıyoruz bir şeyler. Şey diyorlar, böyle solaklar daha çok para kazanıyor diye, böyle bir bilgi var da öyle Vallahi midir gerçekten? Türkiye'de solaklar çok becerikli olur, akıllı olur falan diyorlar ama ben zannetmiyorum. Sizin öyle olduğunuz kesin ama. Yok, estağfurullah, öyle değil. Ушундай кылып майдалап Gayet пиязды güzel oldu. тууралабыз жана муну алып сырга кошот экенбиз. Эскертип айта кетели, бул жерде эки түрлүү сыр бар. Тетигиндей сыр, Коньяга керектүү болгон, жана ошондой эле ак сыр жана биз билип көнгөн эле куйрук майдан жасалган кадимки эле сызыкты коштук. Анын үстүнө тууралган, куурулган эмес, таза мондай пияз керектелет экен. Анын пиязын азыр сиздер менен чогуу туурап жатабыз. Мындай аябай майда туураш керек экен. Evet. Hemen bitmek üzere. İç hazırlamamız da kolay burada. Çok kolay. Hani çok uzun Siz yapınca sürecek her bir şey değil. Çok kolay görünüyor gerçekten. Yok, gerçekten kolay. Bakarken kolay göz. Birisinin çalışmasını görmek çok Şehrazatçığım, ben yemek kursları almak istiyorum hanımefendilerden. Programımıza konuk olan hanımefendilerden Yaparız. yemek kursları almak Bir de istiyorum. yemek Yapalım kursu mı böyle bir açarız. program? Örgü Elbette. kursumuz var. Ondan sonra dikiş kursumuz var. Bir de yemek kursu açarız Harika olur. olmadı. Даярдап алдык мунун үстүнө. Buna da yine baharatlarımızı verelim Bülent Bey. Кызыл Buyurun. Калемпир. Bir tatlı kaşığı pul biberimiz, Мята bir жана tatlı kaşığımız da nanemiz. Olmazsa olmazımız naneler. Tabii. Evet. Экөөнү даярдап алдык. Evet, bunu da karıştırıyoruz. Yoğurdumuz hamurun mayası geldi şu anda. Bayağı büyüdü hamurumuz. Şimdi Kaldı. artık bunları bezeleme zamanı geldi. Birazcık un alıyoruz tezgahımıza. Yapışmasın diye. Ha, yapışmasın diye. Не, безелеме дедиңиз, değil mi Ha, abla? beze. Biz beze diyoruz ama siz ne diyorsunuz Kırgızca'da? Бизде мама томолок диyorдук биз evde de. Belki yanlış ay биз болсо үйдө мама томолок деп айтабыз. Балким, башкаларга кызык келиши мүмкүн. Биздин үйдө ошондой колдонуучу, биз ошентип ойноп жасаганды жакшы көрчүбүз. Evet. Муну азыр өзүбүзгө керектүү өлчөмдөргө бөлүп жайганга убакыт келген окшойт. Evet, şimdi bunu küçük küçük bezeler, şeylere ayıracağız. Бөлүкчөлөргө айырабыз. Böleceğiz, evet. Sanırım şunlar yeter. Камырыбызды ачып алган Şöyle bir bakayım. Ачыган камырыбызды так ушундай алып, азыр жайганга өтөт Bak, окшойбуз. Şu büyüklükte yapıyoruz. Biraz büyük oldu. Бизге жардам берет окшойм, э. 12 bezeye ayıracağız. Hamurumuz artarsa önemli değil. Başka şekilde değerlendiririz. Sizin şey biz mesela pişi deriz ama siz ne diyordunuz ona? Куймак. Borsuk mu? Куймак, куймак, пиши. Siz Борсок. Borsok diyorsunuz ya. O борсок dediğiniz o özel yapılan şeyler. Ondan arta kalan hamurlardan sizin gibi yaptığımız o kuymak diyoruz hocam, ablama. Ha, kuyma ama Kuymak bizde aynı şeydir. farklı. Pişi, pişidir yani. Evet. Pişi Siz pişi yapılabilir. diyorsunuz. Biz kuymak diyoruz. Çok da büyük olmasın. Oldu, değil mi? Biraz küçük oldu. Ha, şunu alayım o zaman. Alabilirsiniz. Elini bol alıştır Şehrazat. Bizde derler ki Türkiye'de bezeyi böyle bir ufaklı büyüklü yaptığınız zaman düşmanını dostunu bilmezsin derler. Ama hepsini bir ayar yaparsan düşmanın da biliyor, dostunu da biliyor bu derler. Aa, o zaman Ben de bilemiyorum. Ben de birazcık tam tadı ölçülü kalmıyor abla. yapamıyorum. Etrafımızda Bilmeyelim. her zaman dostlarımız Her şey var. olsun inşallah. Tabii ki Allah'ın tek temennimiz o. İnşallah. Rabbim güzel insanlarla insanlar karşılaştırsın inşallah. Так ушундай кылып, сиздер өзүңүздөр көргөндөй, камырдын өлчөмдөрүн баардыгын бирдей кылып тоголоктоп алат экенбиз дагы, азыр жайганга өтөт окшойбуз. 3, 6, 7, 8. Şuna biraz daha koyalım. 9, 10, 11, 12. Çünkü şeyimiz 12 tane alıyor. Bazen 10 tane de alabiliyor. Tepsimiz. Tepsimiz. Бышыра турган тепсибизге жараша санап алат экенбиз. Сиздики балким 13 болуп кетет, 14 болуп кетет, э, канчалык керек болсо. Так ушундай, бул büyük mü oldu? Olsun, önemli. Onu da büyük yeriz. Güzel. Ha, büyük yeriz, ne olacak? Bu kadar hamurumuz arttı. Hiç önemli değil. Biz bunu bir şekilde değerlendiririz. Evet. Куймак жасайбыз ага. Şimdi bunları bu şekilde Açacağız, değil mi? böyle hafif hafif açacağız. Инже mi olması lazım abla? Yok. Азыр болсо сиздер өзүңүздөр көргөндөй, камырды Şimdi так ушундай кылып bezesini жайып yeni алабыз. Tuttuğumuz için birazcık tutuyor. Biraz bezesi bekletsek aslında. Ha, şöyle şöyle küçük küçük açalım, kendi kendine böyle gelsin. Тыныккан камыр жакшы жайыла тургандыгын дагы айтып атат биздин мейманыбыз. Өзүңүздөр көргөндөй, камырды так ушундай кылып жайып алабыз. Bu şekilde. Hafif hafif açıyoruz. Daha sonra elimizle açacağız ya. Kolay olacak ondan sonra Aa, elimizle kol menen açmamız. çöğü. Evet. Konya'da nasıldır bu işler? Hanımlar toplanıp bunları yaparlar mı? Nasıl Oo, geçer zaman? hem de nasıl, hem de nasıl. Günlerimiz, güneşlerimiz. Hem sosyalleşme, sohbet, değil mi? Evet, çok Muhabbet, güzel. hem Özledim. lezzetli yemekler. Burası da aratmıyor gerçi de. Evet, burada da Konya'daki gayet aktif. arkadaşlarımı, oturmalarımızı, günlerimizi özledik. Yazları gittiğimiz zaman zaten hiç boş vaktimiz olmuyor. Görüşüyoruz arkadaşlarımızla. Ne güzel. Dostlukları sürdürmek önemli. Evet. Rabbim kimseyi dostsuz bırakmasın. Amin. Кичине жайып алган камырларыбызды кол менен бизге керектүү формага алып баштайт экенбиз, абла. Мен бөлө алмалы. Küçük küçük açtık. Sonra da böyle elimizle şekillerimizi Biraz verdik. evet, esnetiyoruz. Şöyle жана esnetiyoruz. Мондай формада кылат экенбиз. Çok güzel oldu. Sen sanki önceden Şehzat, çok yapıyormuşsun gibi. Başarılısın. Hocamız çok şey, nazik. Teşekkür ederim. Aa, bu sizin etli ekmek gibi olacak. Ay, etli ekmek zaten Konya'nın en güzel yemeklerinden biri etli ekmek ama burada yapma şansımız hiç yok. Onlar büyük böyle ahşap küreklerde, böyle odun ateşindeki fırınlarda yapılıyor. Bamya çorbası yaptık ama Evet, bamya etli çorbası ekmeği yapıldı. Konya'da yiyeceğiz. İnşallah. Buyurun gelin. İnşallah. Misafirimiz olun. Sağ olun. Evlerimiz de müsait. Sağ olun. Her zaman bekleriz. Fırın şeyimizi alalım. Tabii. Tepsimizi alalım buradan. Өзүңүздөр көргөндөй, азыр биз мешке бышырган атабыз. Эң аябай мындай бизге айтмакчы. Tepsimizin üzerine yağlı kağıdımızı yerleştirdik. Ondan sonra ilk önce patatesimizden başlayalım. Азыр болсо Malzemenin içine artık а камырдын үстүндө эле ушундай кылып. Evet, şimdi artık koyacağız. Ve kapatacağız sonra da, öyle mi? Aa, Kolay. Bunun bir sürü çeşidi var. Bunu biraz büyük yaparsınız. Ondan sonra böyle ters koyabilirsiniz. Сиздин уруксатыңыз Sonra менен bir бирде bıçak atıp жасасам болобу? üzerine açabilirsiniz. Şekillendirirsiniz tabii. Ama ben en kolay bunu buluyorum. Çünkü tereyağıyla da yağlayacağımız için üstlerinden açması daha kolay oluyor. Бизде да жасашат муну май токочтор сыяктуу, ошого окшош экен. Урматтуу биздин көрөрмандарыбыз, мени экинчи кухнясына албайт, ашканасына албай койбосо болду Фатима эжебиз. Süper oldu, süper. Майлап Harika. Салдым биякты. Fadime Hanım'ın asistanı ol sen. Harika. Şehzat. Olur. Biz de faydalanırız bu durumdan. Ben de faydalanırım hocam. Sen de Olur. Çok faydalanırsın güzel hep oldu birlikte. gerçekten. Oo, çok başarılı oldu. Hı, çok güzel oldu bak. Harika, benimkinden güzel oldu. Ben de birazdan çok güzel yardım edeceğim size Fadime Hanım. Yiyerek mi? Yiyerek. Evet, Çok güzel hiç merak inşallah. etmeyin. Güzelce pişsin de. İnşallah yiyelim. Hep beraber. İnşallah. Так, ушундай кылып түйүп алат экенбиз. Пейнир да коелуму, абла? Şimdi bir sıra önü koyalım, karışmasın. Hı, tamam. Arkadan da hemen peyniri koyacağız. 6 tane peynirli, 6 tane patatesli yapalım. Эки, төрт. O zaman ben bir tane patates yapıyorum, abla, sen peynire geç. Tamam. Кашык коюп коесуңарбы? Bu kaşığı kullanabiliriz. А, tamam. Так, ушундай кылып камырды манту түйүп аткандай түйүп алат экенбиз, биздин көрөрмандарыбыз. Чоң рахмат. Муну ар кандай формада кылып түйсөңүздөр болот экен. Кичинекей балдарыңыздар болсо, алар менен жасасаңыздар дагы моторикасын жакшы иштетчү деп Ver. окшойт. Harika oldu. Süper. Ellerim temiz. Şuraya koyabilirsiniz onu. Мындай кылып азыр болсо алтоону биз сыр менен жасаган атабыз. Өзүңүздөр көргөндөй, эки түрдүү сыр Altı жана tane şey. жана сызык кошулган болчу. Аны дагы так ушундай кылып түйүп чыгат экенбиз. Peynirler de çok lezzetli olacak eminim. Bakar mısın? Bir de peynirler burada eriyecek. Tabii. А, böyle o zaman akacak. Tamam, o zaman бирөөсүнүн татып көрөт экенбиз. Tabii. Мунун жанына не коюп берилир, абла? Не замандар yapılır? Биз küçükken, биз каникулда, татилде экен annem көп çok yapardı böyle bir şeylerdi biz evdeyken. Valla biz Bunun her gibi. Zaman yapıyoruz genelde, canımız istediği zaman ya da bir misafir geleceği zaman. Yaparız. Her zaman yaparız. Hani özel bir günü yok bunun. Hani bir düğün şey böreği değil, bir şey değil. Hani misafir falan geldiğinde ya da bir kahvaltıda hani. Өзүңүздөр көргөндөй, так ушундай кылып жасап алат экенбиз. Бул албетте бизге мейман келгенде же өзүбүз эле отуруп алып, так ушулардын баардыгын жасаганга мүмкүнчүлүгүбүздөр бар экен. Менин оюмча, бул сыр менен болгон үчүн аябай пайдалуу, өзгөчө витаминдүү жана иммунитетибизди көтөрүүгө да жардам берет болуш керек. Анткени бул жакта да өзүңүздөр көргөндөй, башка башка түрлүү сырларды колдонду. Аны менен биргеликте. Биздер сызыкты да колдондук. Биз кичинекей кезибизде сызыктан жасап беришчү эле. Демек, апалар ар бир жерде бирдей экен. Ооба. Bu Küflü şekilde. Peynir de var ya, onun antibiyotik etkisi de vardır. Tabii. Албетте, ал аябай Penisilin, пайдалуу. penisilin Tabii, penisilin etkisi etkisi vardır onun. diyorlar. Tabii. Экөөбүздүн жөтөлүбүздөн кутулат окшойбуз, эже. Peynir alt suyu yine çok faydalı. Penisilin etkisi onda da. Биз бүгүн сиздер менен, урматтуу биздин көрөрмандарыбыз, тандыр бөрегин жасап жатабыз. Негизи бул тандырга бышчу экен, бүгүн болсо биз учурдун талабына байланыштуу меште бышырабыз. Bir tane de şuraya koyabiliriz. Tamam. Şunları da temizleyelim böyle bu şekilde. Үстүнө болсо жумуртка сыйпап коет окшойбуз, эже. Evet, yumurta. Жумуртканын сарысын, аны дагы эгерде жыты сизге жакпаса, жакшы бир эжебиз бизге ыкма көргөздү, кичине сүт кошуп койсоңуз, жумуртканын жыты жыттанбай калат экен. Evet. Evet, o yumurtanın ağır kokusunu süt alıyor, değil mi Fadime Hanım? Evet. Ушундай бүгүн бизге жакшы кеңеш берип өттү. Так, ушундай кылып түйүп алабыз, андан соң биз жумурткабызды үстүнө сыйпайт окшойбуз. Evet, bitti. Şimdi hazırladığımız yumurta ve süt karışımını da, yumurtanın sarısı sadece, beyazı değil. Жумуртканын сарысын кичине сүт кошуп алабыз, эгер жыты жакпаса сизге. Ha, bir yemek kaşığı kadar. Şunu soyalım. Андан кийин так ушундай Öyle şey кылып yapıyoruz. Сыйпап алат экенбиз. Şey var, susam Bunun dökeceğiz üzerine. Susam da kızlarımızdan isteyelim. Мунун үстүнө себиле турган макты колдонсоңуздар болот. Бирок бүгүн биз башка азыр сонун түрүн колдонот экенбиз. Hocam, ушундай neydi? Susam. Kavrulmuş susam. Бизде эмне деп айтчу элек, агай, эсиңизде жокпу? Bakayım mı? Мен Yok. түркчөсүн унутуп калдым, биздин тилде колдонгонун унутуп калдым азыр. Сусам, муну кичине кууруп алат Kavrulmamış экенбиздер. Beyaz susam var burada ama bu susamdan görmedim. Ben Türkiye'den getirdim bunu. Түркиядан алып келиптир биздин мейманыбыз. Evet. Бул жакта бизде куурулбаган бар экен, анын үстүнө кичине Кунжут. Себилеп коесуз. Кунжут, кечиресиздер, урматтуу көрөрмандарыбыз. Так, ушундай кылып кунжутту сээп коет экенбиз. Муну болсо бизде актар бар экен, кууруп алганда эле кандай болуп оңой эле болсо керек, аны да карап көрүп кууруп дагы колдонсок болчудай окшойт. Kırgızcasında künjüt mü oluyor? Жок, кунжут эле болот. Kunjut değil mi o da? Aa, birini burada unutmuşuz. Hemen yapıyoruz. O yere düşendi. Ama sorun yok. Sorun yok. Nasıl olsa keseceksiniz orada, Tamam. sıkıntı yok. Азыр болсо так ушундай даярдап алдык. Ne bileyim, oraya dedim, bunun özelliği ne acaba, oraya da güzelce döşenmiş. Evet, burada bitirdik şu anda. Bunu fırına göndereceğiz. Koyalım fırına. Önceden ısınmış. Evet. Канча градус? 190, 190, 200 de olabilir. Канча мүнөттө бышат, эже? 15 dakika falan. 15 мүнөттө 15 так ушундай. Fırınımıza koyduk. 15 dakika boyunca burada. Evet. Şimdi o şeyimiz pişene kadar bizim yine köyümüzün, Konya'nın Yenisu köyünün bir tatlısı var. Ben sadece bizim köyün zannediyordum ama başka köylerde biliyormuş. Tatlı da yapacağız yani, bu Evet, kadar tatlı da lezzet. yapacağız. Devam ediyor tatlıyla. Şimdi hani zaman beklerken boş geçmesin Hadi yapalım. düşüncesiyle. Hadi yapalım. Tamam. Ne lazım abla? Yumurtalı pekmez yapacağız. Bunun içinde bir su bardağı pekmezimiz var, tereyağımız var ve tabii ki yumurtamız. Табаада турат Evet. сиздин майыңыз. Şimdi şey yapalım, yakalım hocam şeyin altını. Сиздер жасап атканда мен жумуртканы алайын. Onlar biraz fazla oldu. Evet. Bunu şimdi eriyene kadar bekleyeceğiz. Bayağı bir Ben kızaracak şöyle bu. geçeyim. Siz buyurun. Evet, tereyağının kokusu gelecek burada. Канча жумуртка керек? Bir bakayım da iki de olabilir, üç de olabilir. Bir bakalım. Yanıyor değil mi hocam bunlar? Yanıyor, yanıyor, evet. Evet. Bunu ısıtacağız şimdi, tereyağımızı. Ben sadece işte dedim ya, bizim köyümüze ait zannediyordum. Aile arasında böyle oturup konuşunca canımız tatlı istedi. Ya dedim, bizim bir bildiğimiz tatlımız vardı bizim köyün. Dedim yumurtalı pekmez. Büyük gelin dedi ki, aa anne, benim babam da çok sever onu. Aa, ne güzel. Bizim köyden Başka yerlerde değil. de varmış. Evet, demek ki başka yerlerde de varmış. Ondan sonra öğrendim. Genel olarak zaten baktığımızda bu pek çok yemeği başka bölgelerde de hani burayı kesersiniz arkadaşlar. Genel olarak zaten baktığımızda yaptığımız pek çok yemek biz şu bölgeye ait desek de başka bölgelerde de Aynen, yapılabiliyor oluyor, ama baharatının yoğunluğu farklı olabiliyor, değil mi? Etinin kullanımı farklı olabiliyor. Bu Farklı şekilde olabiliyor, evet. farklılıklarla, farklı lezzetlerle pek çok bölgede aynı yemekler yapılabiliyor. Evet, inşallah beğenirsiniz siz de. O zaman tatlı canınız istediğiniz zaman gecenin 10'unda bile. Ben tatlıyı çok severim ama işte işin tehlikeli tarafı bu. Özellikle de kolay yapılıyorsa kiloyu etkiliyor Ama hemen. bu şey değil. Hani tereyağı çok zararlı bir Yok, şey tereyağı değil. çok Masum. faydalı. Yumurtamız masum. Pekmezimiz zaten masum. Öyle Haydi olunca bakalım. sağlıklı bir tatlı olacak inşallah. Ama fazla kaçmamak lazım tabii ki. Fazla kaçmadan. Her şey kararında. Evet. Ашыкча салмакты бербей турган таттуу жасап атырбыз. Ага керектүү нерсе бул каймак майы, жумуртка жана пекмез дедиктери. Пекмезди бизде жасашпайт окшойт, Түркиядан алып, аларды да өзүбүздүн ашканабызга колдонгонго, сиздерге таанышууга дагы жакшы мүмкүнчүлүк берилет экен. Biz kekmeği kahvaltılarda çok yeriz. Şahrizat, tahinle karıştırarak yeriz. Ben bir de cevizi öğüttükten sonra pekmeğin içine karıştırıyorum. Жаңгак кошуп алып Pekmezin жегенде içine karıştırıyorum. Evet, o da çok lezzetli oluyor. Так ошондой Cevizli pekmez. Таңкы тамактарга дагы бизди конокко чакырып, пекмез жейт окшойбуз деген ишеничте, урматтуу биздин көрөрмандарыбыз, чогуу таттууну жасайбыз азыр. Ben de sınıf öğretmeniyim. Öğretmenler odasında yine konuşurken bir teneffüste böyle tatlılardan falan çıktı. Ben de dedim, biz dedim hani pekmeze yumurta kırarız. Onu çok severiz. Çoğu dediler, hepsi de çoğu Konyalı ama yok ya, pekmezde yumurta hiç olmaz, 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 inanmıyoruz falan dediler. Dedim yarın ben dedim malzemeleri getireyim, size yapayım. Onu gerçekten götürdüm. Çok beğendiler. Gece 10 bir gün telefon geliyor. Böyle bir hafta 10 gün falan geçti. Bizim bir arkadaş Tamer hocam. Allah'ım selamet versin. O da emekli oldu. Hocanım dedi, hocam korktum gecenin 10'unda olunca, acaba bir şey mi Tabii, bir vardı? şey mi oldu? Yok dedi, hiç korkmayın dedi. Sizin dedi yaptığınız dedi şu yumurtalı pekmez var ya dedi. Onu canım çok çekti. Unuttum nasıl yapıldığını dedi. En çok tepki veren de oydu. Artık tarifini verdik de o da Bir yaptı. araya gelmez dediğiniz malzemelerden o kadar lezzetli yemekler çıkıyor ki bazen. Evet. Biraz daha kızarması gerekiyor. Çünkü yağın lezzetini pekmeze girmesi için Tabii. O kokuyu alacağız, değil o mi? kokuyu, tereyağı kokusunu Tereyağı almamız kokusunu gerekiyor. alacağız. Olmak üzere. Evet, şimdi bir su bardağı şeyimizi koyuyoruz. Өзүңүздөр көргөндөй, бул майды эритип атканда жыты чыгышы керек экен. Жыты чыккандан кийин пекмезди кошуп алат экенбиз бир суу. Şimdi bunun kaynamasını bekleyeceğiz. Жана муну азыр кайнатканын күтөт экенбиз, кайнаганын. Güzelce kaynayacak. Kaynadıktan sonra çok basit. Hemen yumurtalarımızı Kıracağız kıracağız. Bak içine. kokusuna. Gerçekten gelmeye başladı. Oo. Çok güzel kokuyor değerli izleyicilerimiz. Evet, gerçekten kokusu çok güzel. Malzemeler de çok basit. Hemen alıp başlayın bence. İftar sofranızda yapın. Sahurda yerler. Enfes enfes koktu. Bence bu 3 yumurtayı kaldırır. 3 yumurta kıralım. Evet. Bayağı oldu. Büyük göz varmış orada. Efendim? Bu yandaki göz çok Çünkü o uzun sürer diyorlar küçük yani. Bitti. Oldu, oldu. Bitti, bitti, bitti. Oldu. Эме Bitti. Çünkü çok kısa süreceği için ben şey yaptım. Çok iyi oldu. Kaynadı. Böreğimiz pişene Kaynadı. kadar hani vaktimizi değerlendirelim diye. Evet, şu anda kaynadı pekmezimiz. Şimdi yumurtalarımızı kırıyoruz. Пекмез kendisi татлуу oluyor, değil mi? Evet. Анын үстүнө жумуртка, таттуунун үстүнө жумуртка кошулганда кандай болуп болот экен, азыр баардыгыбыз чогуу көрөт экенбиз. Ben bütün tatlılara bir çimdik de olsa tuz atarım. Ama bir tek tuz atılmayan tatlı bu. Evet. İlk defa görüyorum ben de bu tatlıyı. Hatta bir tane daha kaldırırmış ama bir dahaki sefere inşallah. Şunu da alabiliriz. Ben evde hemen bir fincanla yapıveriyorum. İsmail Hoca da çok seviyor bunu. Kendisi Karadenizli ama o da seviyor. Artık. Konya yemeklerine alışmış durumda. Çok seviyor. İç Yani Anadolu uzun yemekleri. Zamandan beri 18 yaşında gelmişti Konya'ya. Senelerdir Konya'da tabii ki. Evet, bu da bitti. Bakar mısınız? Evet. 5 dakikada nefis Bakın bir güzel lezzet. bir kokuyor. Gerçekten çok güzel kokuyor. Evet. Çok güzel kokuyor. Zamanımızı çok faydalı değerlendirdik. Böreklerimiz pişmek üzere. Biz de şimdi içine koyacağımız tereyağımızı eritelim. Bazı yerlerde tereyağını böyle çiğden de koyuyorlar böreğin içine ama ben erinmişi daha çok seviyorum. Daha güzel kokulu oluyor. Бышканы калган биздин бөрөктерибизге сиздер өзүңүздөр көргөндөй каймак майды эритип кошуп үстүнө кошулат экен. Азыр анда биз көрөбүз кандай болуп кошулат болот экенин чогуу көрөлү. Элдер Tabii ki. Мындай башкалар дейт, башка кожойкелер балким дейт, бул майды ушул боюнча эле кошуп коюшат, бирок мен эритип туруп кошконду жакшы көрөм деди. Вадим эжебиз бүгүн өзүнүн дагы ашканада колдонгон сырлары менен бөлүшүп жатат биз менен. Майдын жыты келгичекте эритип алат экенбиз. Бир майды ушинтип эритип атканда бир даамдуу бир жыты келет го. Так ошол келгенден кийин биздин бышып жаткан ошол астына салган фырын бөрөктерибиздин үстүнө азыр майды кантип коет экен, кантип кошот экен, мага да аябай кызык болуп атат. Даяр болду окшойт майыбыз. Fırından çıkarayım mı artık? Aha, fırından çıkarın hocam. Böreğimizi fırından alıyoruz. Şerizat çok heyecanlı. Hocam, dikkat edin, Oo, evet, yanmayın. Evet, yanmadan şöyle bırakayım ben. Buyurun Fadime Hanım. Şimdi böreklerimiz pişti. Dikkat edin, çok sıcak. Evet. Şimdi aralarını açmamız gerekiyor. Evet. Мондай оокаттар бар экен, кааласаңыз. Biraz bıçak alayım ben. Bıçakla açalım. Şu öbür bıçağı alabilir miyim? Ha, tamam. Aa, İçine yağ dökeceğiz. Şey, yağ dökeceğiz, evet. Yağımız da çok fazla kızmasın şöyle. Böyle arasını açıp açıp yağlarımızı koyacağız. Сиз буларга кое бериңиз, мен буларды ачып берейин. Açıp Аа, камырыңыз өлө сонун Tabii көтөрүлүптүр. çok güzel olmuş, bakar mısın? Canınız ne zaman isterse bir alo dersiniz. Harika. Beğenirseniz Sözü eğer. de aldık. Evet. Çok değerli bir söz bu. Gerçekten. Şerizat. Ama ben özden söylüyorum, öyle bir Sağ olun. şey değil. Reklam değil. Gerçekten güzel bir teklif yapıyorum yani. Çok çok. Teşekkür ederiz. Чын эле бизде Манаста баардыгыбыз бул жерде иштегендер да, окугандар дагы бир үй бүлөдөй болуп калдык. Эжебиз дагы азыр өзү бизди үйүнө меймандыкка чакырып Sıcak жатат. olduğu için elimi fazla değemiyorum. Evet, bu şekilde. Kolesterolü olan yoktur inşallah. Gençler, Yok. kolesterolünüz varsa biraz az koyalım. Ой, кое бериңиз. Бана сөйлөдүңүз я, элимизди коркок алыштырмайбыз деп. Tamam. Biraz sola denk geldik. Aa, evet. Bu açıldı mı? Şu ikisi açıldı. Tamam. Onları alayım ben şöyle. Üstlerinden alayım şöyle. Tıp факультетинде окуган, медицинада окуган балдардай эле. Evet. Мен бүгүн аябай маанилүү ишти аткарып атат окшойм. Көрдүңүздөр өзүңүздөр, так ушундай кылып бышырып алгандан кийин Operasyon yapıyoruz gibi oldu, değil Operasyonların mi? gayet başarılı. İçine- Şerizat. Bunu yapmış mıydık? Evet. так ушундай кылып майларды куюп алабыз. Şimdi oraya koyalım. Аа, сиз сологой болгонуңуз үчүн. Evet, ya ters oldu. Örgü kursunda da bir tek ben solağım. Hocamız herkese yardım ediyor, bir tek bana yardım edemiyor. Bazen evine götürüyor, yarım kalan şeyleri falan yardımcı oluyor. Ama Aha, koyduk. bana kimse yardım etmiyor. Solak Siz tek olduğum için. başınıza başarıyorsunuz. Artık öyle diyeceğiz. Мына так ушундай кылып баардыгынын ичине май куюп алдык. Evet, koyduk. Şimdi servisimizi yapabiliriz. Сонун сонун жытын сиздерге бере алсак, урматтуу көрөрмандарыбыз, жыты дагы аябай сонун, Ve даамы çok дагы сонун sıcak болуш olduğu керек. İçin ellerim de şu anda yanıyor. Bu kadar yeter şimdi. Evet, Öbürlerini onları. buradan da sizlere servis yapalım. Hadi bakalım, ben şöyle Yardımcı olayım size. Hocam, bu şeyli, peynirlimiz. Peynirli. Bir de patateslimizi verelim mi size? Bir de patates alalım. İkisini birden tadalım. Bakalım hangisiydi, karıştı burada. Bir de Evet, patatesimiz şurada da burada. Şimdi efendim, size hangisini verelim? Ben şimdi Şehzat, sen mi tadacaksın, şey ben mi oynayacağım. Hangisi denk gelirse. O zaman size patatesli verelim önce. Рахмат, колуңузга береке. Allah razı olsun Тетиги таттууну sizlerden. Кайсыл убакта жейт? Tatlıyı da yiyeceğiz şimdi. Tabii, Onu da tadacağız. Tatlıyı da ben biraz ekmek getirdim. Çünkü yumuşacık ekmeğe bandım. Hazır болсо. Öyle mi? Böyle çekmesi gerekiyor. Агай, сиз француздардай болуп жеңиз, мен Buyurun. болсо Hadi кадимки bakalım, эле deneyelim кыргыздардай bakalım. болуп жейин. Tamam. Ben şöyle. En güzel elle yemek de sıcak bayağı. Ah. Dikkat et, çok sıcak. Evet. Patatesini tadıyoruz. Сонун эже. Nefis olmuş. Çok аябай Elinize sağlık. даамдуу болуптур. Afiyet olsun. Колуңузга Elinize sağlık. береке. Afiyet olsun. Çok güzel olmuş. Öbürünü de tadacağım. Конечно. Siz de alın lütfen. Kıkırdağa zaten alışıksınız. Evet, биз эмеге көнгөнбүз. Değerli izleyicilerimiz, gerçekten çok lezzetli. Азыр болсо биз бул бөрөктерди жеп атканда биз сизге дагы тетиги таттуу кандай болду экен, аны дагы сиздерге Tatlımızı көргөзүп koyacak беребиз. bir şey yapalım. Bülent Bey, biz şimdi bunu iki çeşit harçtan yaptık. Bir patatesli, bir de peynirli, kakırdaklı da yaptık. Bunu ayrı başka içlerden de yapabiliriz. Harçlardan da yapabiliriz. Mesela kıymalı yapabilirsin, kuşbaşılı yapılabilir. Damak Ondan tadına sonra göre, Evet. Bizde pastırma var. Siz de bilir misiniz bilmiyorum. Tabii. Pastırmalı, sucuklu yapılabilir. Hatta bunun hepsini birleştirip ona da yapılabilir. Ona da atom diyoruz biz Atom. Konya'da. Oo, o da çok lezzetli oluyor. Урматтуу eminim. биздин көрөрмандарыбыз, бүгүн биз жасаган абыл фырын бөрөктердин ичине биз бүгүн картошка менен сырды менен жасадык. Мунун ичине эт менен да жасасаңыз болот деди, каалаганын кошуп жасасаңыз болот деди. Кааласаңыз, уйдун, койдун, жылкынын этин кошуп да аралаштырып жасасаңыздар, буга атом деп атышат экен Коньяда. Так ошондой экен, мунун баардыгын так ошондой кылып жасап алсаңыздар болот экен. Азыр болсо эжебиз бизге таттууну. Evet, şimdi sıra tatlımızda. En heyecanlı Yumurtalı kısım. pekmezimizde, evet. Buradaki kimse bilmiyormuş. İnşallah beğenirsiniz. İlk defa tadacağımız bir şey. Şehrizatçığım, ben şöyle sana ikram edeyim hemen. Пекмез менен жумуртка экөө кантип Tereyağı, сүйлөшөт? pekmez ve yumurta. Bunu yalnız ekmeği banarak yiyeceğiz, değil mi? Ekmeğe banarak yiyeceksiniz. Şöyle bir kardeş payı yapalım seninle. Buyur efendim. Рахмат, агай. Азыр болсо биз сиздер менен биргеликте, исми эмне дейт? Yumurtalı pekmez. Yumurtalı. Жумурткалуу пекмезди жеп көрөбүз. Пекмез бул таттуу, жумуртка дагы сонун. Кантип буларга дагы тереяа кошулат, Hadi сары май. bakalım. Beraber. Nefis olmuş. Biz çok Nefis seviyoruz. olmuş. Бул şey, Harikasınız. бири бирине такыр кошулбаган нерселерден сонун тамак жасаптырсыз. Юмурта эле пекмезди мен hiç түшүнө да. Evet. Çok lezzetli olmuş abla, elinize Afiyet sağlık. olsun. Şehzat, ben programı kapatmadan hepsini bitirmek istiyorum. Dayanamayacağım. Урматтуу көрөрмандарыбыз, биз сиздер менен биргеликте бүгүн Коньяга бардык жана ал жактагы фырын Buyurun, siz böyle. бөрегин алдык, фырын бөрегинен жасадык жана ошондой эле пекмез менен жумуртканы дагы даамын татып көрдүк. Мунун баардыгын бизге өзүнүн колундагы берекеси менен келип, бизге тааныштырып берген жакшынакай биздин мейманыбыз Фадиме эже болду. Сизге чоң рахмат, колуңузга береке. Teşekkür ederim. Баардыгы аябай даамдуу экен. Мен ушул тамакты жасап көрөт окшойм үйдөгүлөргө. Бүгүн жакшы бөлүштүңүз, чоң рахмат сизге. Biz de Fadime Hanım, teşekkür ederiz. gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Elinize sağlık. Her şey çok lezzetliydi. Benim cesaretimi de arttırdınız. Ben böyle hamur yoğurmayı falan böyle biraz korkarım. Onun için bu Çok tarz basit, şeyler yapmam ama gördünüz. çok basitmiş. Gördüm. En azından basit görünüyordu. Yardıma ihtiyacım olursa arayacağım bundan sizi. Kesinlikle, bundan sonrası. kesinlikle beklerim. Gerçekten Konya'nın çok güzel yemeklerini bugün hazırladık. Değil mi? Evet. Fırında Börek. börek hazırladık. Ve hiç daha önce tatmadığım bir tatlıyı da yumurtalı pekmezle Pekmez, evet. yaptık. Birbirinden lezzetliydi. Ramazan sofralarınız bolluk bereket içinde olsun. Her zaman refah içinde yaşayalım. Değerli izleyicilerimiz, Kutlu Ramazan'ın bir başka bölümünde tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın. Урматтуу биздин көрөрмандарыбыз, бүгүн сиздер менен биргеликте Коньяга барып сапар алдык. Ал жактагы эң сонун берген ашканасындагы укмуштуудай таттуу даамдарын таттык. Баардыгыңызга пайдалуу болду деген тилектебиз. Кайрадан эфир толкунунан көрүшүп угушкучакты аман туруңуздар.